Эмне дейсиң, кайсы конокторго айтасың тазалашып? Мынаны караңыз. Не кылганыңыздар? Мына үйлөрдүн ичи бар, булардын асты любой жерде пустой. Жоопкерчиликти алыңыз, шаарга. Канча арендага төлөп атат, муниципалдык жерге канча чыкты? Күнүнүн убагында берген, эгер менчикке берилсе. Баардыгына муниципалдык жерлер да. Анан мыналар лотоктордон бери бүт баардыгын карап, заборлорду алып, анан мына ирригацияны да карап чыгыш керек сууларды. Комплекс ушул көчөнү бир образцовый жасайлы, машинаны айырып. Калгандарыбыз кетет. Кандай акча табасың? Договор менен. Договор менен. 4 ай ушундай чыгарып берген эле постоянный тариф. Кубуна 180 000 сом. Канча болуп тазалашкан? Мен иштегенде 95 микрон, 13 микрон. Ортодон бир 2 жыл 2 ай болот болот. Бул окуп бар экен да, канча жыл бар экен. Анан бирок мен сизге эч кандай эме кылбайм, бирок сиздин милдетиңиз да шаардын тазалыгы. Анан ана көчө, мына көчө, мында деген сөз болбош керек. Башынан баштап аягына чейин Бишкектин территориясынын тазалыгына баардыгына сиз жоопкерсиз. Абоненттерден акча топтоп аткан сиз. Тем более бюджеттен акча алат экенсиз. Ушунча акчаларды алып туруп, анан канча миң адам иштейт? 1,5 миң киши. 1,5 миң киши. 1,5 миң киши шаардын ичинде күнүнө 3 саат эле иштесечи, шаарыбыз эчтеке мусор издеп таппай каласыз. Мусор издеп таппай каласыз. Мусордан менде проблема жок. Жок, негизи айтам да, мындай тазалык. Көчө шыпыргандар канча? Көчө шыпырган 680. 680 адам. Но мен тазалай берет элем. Кийин анан нецелевой деп биздики уруп таштап атат да. Ошодон эле бир аз проблема. Менде бюджет иштейт. Адам да тынчык эле. Анан айдын аягында нецелевой деп эле ошодон бир проблема чыгып калып атат. Же болбосо ура берет элебиз. Эми ашыкча бюджеттен ашып келе. Ошол бюджет менен деле ушу шаарды таза кылсаңыз болот. Эгер мына топтогон абоненттерди жакшы туура топтоп, туура көрсөтүп, эгер сиз тазалай албайм, жок, мен акча жетишпей кыйналып атам десеңиз, ушул бюджет мага жетишпейт, тазалай албайм десеңиз, мен тазалай турган жетекчи таам да, ушул акча менен шаарды таптаза кылганга мен акылым да мындай жетет. Мен тиги акчанычы бияка жумшап Түшүнүңүз да, урматыңыз. Ырысбек. Түшүнүңүз да, ошон үчүн давай мындай бир эме кылып туруп, сүйлөшүп, карап, шаардын тазалыгына сизден сурайын. Шаардын тазалыгына. Анан домдордун арасына чыксаң, ал кызуу. Домком таза, домкомдун акчасын алышыңыз керек дагы, договорду түзүп туруп, тазалыкты сиз карап беришиңиз керек. Ал туура, мына 1 жыл, 2 жыл болуп калды, ошондо киргенбиз бизчи. Биз кирдик, мынакей ар бир квадрат метр шыпырганчы 11 тыйын болчу да, билесиздер. Ошо менен да договор түзбөй жатат да, биз менен. Биз төлөбөйбүз деп. Биз 2 жыл болду. Вообще тазалыкка беришпейби? Беришпейт. Бир да квартира. Только ТБОго эле берет 22 сомдон. Ал ТБОнун акчасын бияка жумшай албайбыз да, биздики баягы ошо. Бирок береби ошо? 22 сомдон ошонукун жөнөтүп, баардык жеткизип түшөт да, бюджеттен түшөт да. Кыска түшөт. Ошондой жакшы болуп 22 сом 2 тыйынга дачы тарифке деле.